Саламатсыңарбы, балдар? Силер менен көрүшкөнүмө кубанычтамын. Маанайыңар жакшыбы? Анда жарык маанай менен кыргыз тили сабагын баштайбыз. Окуу куралдарыңарды даярдап, сабакка көңүл бургула. Адегенде, мурунку сабакта алган билимибизди кайталайбыз. Эстегиле. Жер жемиштери кандай? Жер жемиштеринен эмнени жасайт? Жер жемиштери ден соолукка пайдалуу. Жер жемиштери таттуу, сонун. Жер жемиштеринен кыям жасайт. Жай, суроолуу, илептүү сүйлөмдөр кантип айырмаланат? Жай сүйлөмдөр жайынча баяндалат. Аягына чекит белгиси коюлат. Мисалы, атам базардан жер жемиштерин алып келди. Суроолуу сүйлөмдөр суроо иретинде айтылып, аягына суроо белгиси коюлат. Мисалы, алма тартып бересизби? Ал эми илептүү сүйлөмдөр жогорку басым менен айтылып, сүйлөмдүн аягына илеп белгиси коюлат. Мисалы, апам бүлдүркөндөн сонун кыям жасады. Эмесе сүрөттөргө көңүл бургула. Булар эмнелер? Туура, булар алмурут, кара өрүк, шабдалы, анар, алча, банан. Булар жемиштер. Жемиштер кайда өсөт? Туура, бакта өсөт. Демек, балдар, сабак эмне жөнүндө болорун билдиңерби? Ооба, балдар, бүгүнкү сабактын темасы жемиш багы. Бүгүн сабакта жемиш багы жөнүндө сүйлөшөбүз. Жемиш багында эмнелер бар? Алар кандай экенин билесиңер. Жай, суроолуу, илептүү сүйлөмдөрдү айырмалаганды, жемиш багы жөнүндө айтып бергенди үйрөнөсүңөр. Улууларга жардам берүү маанилүү экенине тыянак чыгарасыңар. Бүгүнкү сабакта колдоно турган жаңы сөздөргө көңүл бургула. Чогуу кайталайбыз. Жемиш багы, мөмө, бышкан, ширин, жыты аңкыган, кургатылат. Жемиш багы, чоң атамдын жемиш багы бар. Мөмө, мөмөлөр. Жемиш багында мөмөлөр көп. Бышкан. Биз бышкан алмаларды тердик. Ширин, таттуу. Бул жүзүм шабдалы, ширин. Жыты аңкыган, жыттуу. Жыты аңкыган мөмөлөр кандай сонун? Кургатат. Бышкан жемиштерди кургатат. Балдар, эсиңерге сактагыла. Кыргыз тилинде жай, суроолуу, илептүү сүйлөмдөр бар. Туурабы? Жай сүйлөмдөр жайынча баяндалат. Аягына кандай белги коюлат? Туура,
аягына чекит белгиси коюлат. Мисалы, чоң атамдын жемиш багы бар. Суроолуу сүйлөмдөр суроо иретинде айтылып, аягына суроо белгиси коюлат. Сенин чоң атаңдын жемиш багы кандай? Ал эми илептүү сүйлөмдөр жогорку басым менен айтылып, сүйлөмдүн аягына илеп белгиси коюлат. Улууларга жардам беребиз. Бул тапшырмада сүйлөмдөрдү толуктагыла. Үлгүгө көңүл бургула. Жыты аңкыган мөмөлөр кандай сонун? Тапшырманы туура аткардыңарбы? Текшергиле. Чоң атама жардам беребиз. Жемиш багында эмнелер бар? Бышкан жемиштерди терип кургатат. Жыты аңкыган мөмөлөр кандай сонун? Мөмөлөр абдан ширин. Эгерде туура аткарсаңар, азаматсыңар. Балдар, ал эми азыр текст менен таанышып, тапшырманы аткаргыла. Бул жолу Эржан чоң атасынын жемиш багы жөнүндө айтып берет. Жемиш багы. Эржан. Менин чоң атамдын жемиш багы бар. Анда алма, алмурут, өрүк, кара өрүк бактары өсөт. Чоң атам жемиш багын жакшы карайт. Бактагы мөмөлөр абдан ширин. Жыты аңкыган ширин жемиштер кандай сонун? Биз үйбүлөбүз менен чоң атама жардам беребиз. Бышкан мөмөлөрдү теребиз. Чоң энем менен апам жемиштерден кыям, шире жасашат. Мөмөлөрдү кургатып, как жасайбыз. Текстти эми чогуу окуп чыгабыз. Жемиш багы. Эржан. Менин чоң атамдын жемиш багы бар. Анда алма, алмурут, өрүк, кара өрүк бактары өсөт. Чоң атам жемиш багын жакшы карайт. Бактагы мөмөлөр абдан ширин. Жыты аңкыган ширин жемиштер кандай сонун? Биз үйбүлөбүз менен чоң атама жардам беребиз. Бышкан мөмөлөрдү теребиз. Чоң энем менен апам жемиштерден кыям, шире жасашат. Мөмөлөрдү кургатып, как жасайбыз. Текстти түшүндүңөр деп ойлойм. Анда текстке таянып, туура же ката деп айтып бергиле. Чоң атамдын жемиш багында алча, алмурут, өрүк, кара өрүк бактары бар. Туура. Чоң атам жемиш багын жакшы карайт. Жемиштер жыттуу, ширин, сонун. Биздин үйбүлөбүз чоң атама Биздин үйбүлөбүз чоң атама жардам берет. Чоң энем менен апам жемиштерден кыям, шире жасашат. Биз мөмөлөрдү кургатып, как жасайбыз.
tapşırmanı tekşergile. Çoŋ atamdın jemiş bağında alma, almurut, örük, kara örük baktarı bar. Tuğra. Çoŋ apam jemiş bağın jakşı karayt. Hatta sebebi çoŋ atam jakşı karayt. Ne dep salın? Sebebi çoŋ apam emes, çoŋ atam jemiş bağın jakşı karayt. Jemiştir jittuu, şirin, sonun. Tuğra. Bizdin üybülöbüz çoŋ atama jardam beret. Tuğra. Çoŋ enem menen ejem jemişterden kıyam, şire jasaşat. Kata. Sebebi çoŋ enem menen apam jemişterden kıyam, şire jasaşat. Turabı baldar. Biz nömelördü kurgatıp kak jasaybız. Tuğra. Eğer de tapşırmanı tuğra atkarsanar, teksti anda jakşı tüşündüŋör. Azamatsıŋar. Bul tapşırmada ilептүү сүйлөмдөрдү жай жана суроолуу сүйлөмдөргө айландырып жазгыла. Чоң атамдын жемиш багы кандай сонун? Мөмөлөр ширин, жыттуу. Апам алчадан сонун кыям жасады. Үлгүнү карагыла. Чоң атамдын жемиш багы бар. Чоң атаңдын жемиш багы кандай? Ал эми бул тапшырмада сүрөттөргө көңүл буруп, мөмөлөр кандай экенин, алардан эмне жасашат? Айтып бергиле. Таблицаны пайдаланып, мөмөлөрдү сүрөттөп жазгыла. Формасы кандай? Кичинекей, тоголок, сүйрүү, чоң. Түсү кандай? Кызыл, кара, сары, жашыл. Даамы кандай? Таттуу, кычкыл, даамдуу. Şirin. Ülgüge köngül burgula. Kara örük, süyrü, kiçinekey, kök, tattu. Bul tapşırmanı öz aldın arça iştegile. Atkarıp, mugalimenerge körsötkülü. Эмесе балдар, сабакты жыйынтыктайбыз. Бүгүн сабакта эмнелерди билдиңер? Эмнелерди үйрөндүңөр? Жемиш багында эмнелер бар? Алар кандай экенин билдиңер? Улууларга жардам берүү маанилүү экенин билдиңер? Жай, суроолуу, илептүү сүйлөмдөрдү айырмалаганды, жемиш багы жөнүндө айтып бергенди үйрөндүңөр. Бүгүн сабакта кандай иштедиңер? Өзүңөрдү баалап, сабакта кандай иштегениңерди үй-бүлөңөргө айтып бергиле. Эгерде тапшырмалардын баарын аткарсаңар, анда мен бүгүн мыкты иштедим деп айткыла. Эгерде 2-3 тапшырманы аткарсаңар, анда мен жакшы иштедим дегиле. Эгерде бир дагы тапшырманы аткара албай койсоңор, анда мен бүгүн теманы түшүнбөдүм деп айтып бергиле. Ушуну менен сабак соңуна чыкты. Саламатта болгула.